Ассалому алейкум, амансыздарбы, туугандар! Бүгүн число 22-январь 2025-жыл. Ноокаттагы бүгүнкү түштөн кийинки курс, достор. Саатты айта кетсек, 15тен 21, 3төн 21 өттү, достор. Дагы өтө сонун жакшы жаңылык: дагы рубль көтөрүлдү. Лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп, анан ушу биздин каналга сөзсүз катталыңыздар. Биз буюрса күн сайын курстарды чыгарып турабыз. Кыргызстан банкта 0,86 экен рубль, доллар 87,30, евро 90 сом. Бай банкта болсо 0,80, 0,87, сатып алуу болсо 0,89, доллар 87,30, евро 90 сом 30 тыйын, казак теңгеси болсо 0,120. Дагы эң кымбат жер мына бул Дос Кредо банкта болуп жатат, достор. Эң кымбат жер ушул жерде. 0,875 болуп атат, сатып алуу болсо 90, доллар 87,30, евро 90 сом 70 тыйын, казак теңгеси болсо 0,115. Акча алмаштыруучу обменкаларда 0,87 экен. Достор, буюрса бирге чыгат деген жакшы жакшы үмүттөбүз. Лайкты басыңыздар, комментарийге жазыңыздар, ал эми сиздер жакта кандай болуп жатат? Буюрса эртеңден дагы жакшы жаңылыктарды күтөбүз. Баарыңыздар сак саламатта калыңыздар. Калган банктарда баардыгында 0,87. Ушул эң эле кымбат жер мына бул Дос Кредо банкта.